Түшкөн билдирүүдөгү каралган маселелердин баарында кылмыштын курамы жок болгондугуна байланыштуу кылмыш иши козгоодон баш тартылсын деген чечимдер келип түшкөн дейт. Бүгүн азыр мен бул жакта ИИМдин өкүлчүлүгүн туура эмес маалымат берип атат деп мен жалпы кыргыз элине айтамын. Экинчиден, урматтуу катышуучулар, мына мага түшкөн 27 неме арыздар, 27 арыздын ичинен мага, менин округума, ошо жети округдун бешөөнө гана 18 арыз тиешелүү болгон. Бирок эки округка бир дагы арыз тиешеси жок. Ошого карабай, мына Кочкор Ата, Чайчы, Кызыл Сеңир, Чайчы менен Кызыл Сеңирге бир да арыз түшпөсө дагы, менин 75 добушум бүгүнкү күнгө жокко чыгарылып, тогузунчу округдун сегизинчи чечиминин негизинде далил жок деп табылса дагы, менин 688 добушум кайра артка кайрылып калыбына келтирилген жок. 688 добушумду мына акыркы чечим менен кайра артына кабыл алып, кайтарып бергиле. Андан кийинки чечимди мен, мына Борбордук шайлоо комиссиясынын чечимин мына бүгүн мен карайын.